Так, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу биздин Так Маалымат каналыбыздын катталуучулары. Валюта курсту сурагандар, буюрса, мен сиздерге бүгүн дагы ошол ноокаттагы курстарды көрсөтөм. 28-октябрь 2025-жыл. Негизи кечээ күнү рубль көтөрүлгөн экен, туугандар. Кечээ бир аз себептер менен сиздерге көрсөткөнүм болбой калды. Бүгүн эми ошол рубльду көрсөтөйүн, бирок кечээги күнү 1 сом 10 тыйын болгон экен. Бүгүн болсо мынакей 1,090го түшүптүр кайрадан, бирок 2-3 күн мурун, билесиздер, 1,075 тыйын болгон, а бүгүн болсо 1,093 тыйын экен Доскарада банкта. Финанс Кредит банкта болсо 1,090 тыйын. Бүгүн аптанын экинчи күнү, дүйшөмбү, аптанын экинчи күнү, кечиресиздер, шейшемби күнү. Эртең буюрса дагы сиздерге жеткирип турабыз. Же болбосо мына ушул курстарды көрүп турам десеңиздер, биздин каналга катталып коюңуздар, буюрса, сиздерге курс бааларды жеткирип берип турабыз. Капитал банк, мына, рубль 1,095 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын. Бүгүнкү Ноокат шаарындагы курстун абалы мына ушундай. Азыр акча алмаштыруучу жерде кандай, аны да сиздерге көрсөтө кетейин. Акча алмаштыруучу жерди дагы көрсөтүп коеюн. Валютчиктерде дагы рубльдун абалы 1,095 тыйын экен, доллар 87. Азия банкте болсо мынакей рубль 1,090 тыйын. Бир болсо эми көтөрүлөт. Валютчиктер менен банктагылар курсту негизи ноокатта, билесиздер, бирдей койбойт, ачыгын айтабыз. Бул жерде эми буюрса бүгүн, ну, эми обедтен кийин, түштөн кийин кайрадан көтөрүлүп калышы мүмкүн. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Каналга катталыңыздар, сөзсүз түрдө ушундай курстарды биздин каналдан көрүп туруңуздар.